Jarlstown doing around for Wallawatta Ulat, Orkara Ulat. It's a great honor to be here today and a great privilege to represent the London office. Bu yarmaka birinci yol geldik. Gelip katışa atabız. Uşul koldalar nesen barın gösterip. Куда каласа кандайдыр бир жакшы наамда калабыз деген ойлорубуз бар. А биз былтыркы 2019 ноябрдан бери иштеп баштап ушундай эмелерди тигип атабыз чара формаларын. Мындан тышкары мисалы больницага халаттарды, налогойлордун формаларын, МВД, андан тышкары еще садиктерден түшөт, мектептерден түшөт. Ошо элден кандай талап болсо ошолорду аткарып келе атабыз. Өзүңүздөр бул жерге алмамак болуп атат. Бул жер азыр чабып жаткан топостун момолагы 70 килограмм тегерегинде. Бул аябай бушук, жыртылбайт, аягына чейин жетет да. Мен өзүм жаштайымдан баштап улак тартып келем. Бүгүн дагы уже аябай сонун моюн болуп атат. Чарап жалга чыгасың экомуна чоң рахмат өткөрүп берген. Оюн өтө жакшы деңгээлде болду. Күчтүү жеңет деген туура. Бүгүнкү оюн өтө жакшы болду, ошо өткөрүп берген чарапка чоң рахмат. Постоянно жыныга ушундай кылып өткөрүп турса жакшы болмок, чатып калып эми спорт койдук, үйүнтүп. Чарап компаниясына жана уюштуруучулар тобуна ыраазычылык билдиребиз. Көптөгөн концерт программаларды, волейболдорду, көргөзмөлөрдү уюштуруп берди. Мындан да кийинки жылдары өткөрүп берүүсүн суранабыз. Ишине ийгилик каалайбыз. I invite